Саламатсыздарбы, урматтуу интернет сүйүүчүлөрү, сиздер менен Рajapov каналы. Python программалоо тилин телефон аркылуу үйрөнүүнү улантабыз. Мурдагы сабакта биз шарттуу операторлор тууралуу сөз кылганбыз. Бүгүнкү сабакта ошол шарттуу операторлорду колдонуп төмөнкү маселени чыгарууга аракет кылып көрөбүз. Бизге төмөнкүдөй маселе берилген. Берилген n санынын 9га так бөлүнөрүн аныктоочу программа түзгүлө. Демек биз шарттуу операторлорду колдонуу менен колдонуучудан алынган n санынын 9га так бөлүнөрүн аныктоочу программа түзүшүбүз керек экен. Ал үчүн алгач колдонуучудан бүтүн санды алып алалы. Аны int функциясынын жардамы менен жана input функциясынын жардамы менен киргизип алабыз. n саны өткөн сабакта айтып өткөндөй, шарттуу операторду if сөзү менен баштайбыз. If эгер n саны 9га так бөлүнүшү үчүн калдык бөлүгү 0-га барабар болуш керек. Мына ушул шартты жазышыбыз керек. Эгерде n калдык бөлүүнү алуу үчүн пайыз белгиси менен бөлөбүз да 9га бөлөбүз. Демек мунун калдыгы 0-гө барабар болсо, анда бул сан 9га бөлүнөт. Демек бизге бөлүнөт деген сөздү чыгарып бериш керек. Эгерде бул шарт аткарылбай калса, анда else print бөлүнбөйт деген сөздү чыгарып бериш керек. Текшерип көрөлү. Кандайдыр бир сан киргизип көрөлү. 27 бөлүнөт. Дагы бир башка санды киргизип көрөлү. 123 саны бөлүнбөйт. Берилген маселени аягына чейин чыгарып көрдүк. Эгер жаккан болсо лайк басып, кандай жолдор менен чыгарууга мүмкүн болсо комментарийга жаза кетиңиз. Ушуну менен бүгүнкү сабак аягына келип жетти. Келесі сабакта амандашканча сак саламатта калыңыз.